Будет проводить свой второй матч в Японии. Военный переворот, как мы знаем. И поэтому эту встречу перенесли уже в июнь. И после неудачно проведенной встречи с Монголией, мы там проиграли с минимальным счетом. Теперь уже проблемы, несмотря на то, что у нас на воротах играет снова полевой игрок. Ордуна Мустафа Юсупов дагы алмашууду алган. Анын ордуна мына Айзар Акматов. Жакшы бир мүмкүнчүлүктү Гүлжигит Талков колдоно алган жок. Алимардан Шукуров жана караңыздарчы, бир караганда голго айланып кете жаздаган, бирок бул ирет дал ушул дарбазанын торчосунун сыртына гана тийген экен. Алимардан Шукуровдун кезектеги мыкты аракети. Да, вот здесь сейчас мне даже на секунду показалось, что это гол, но с внешней стороны мяч коснулся сетки ворот. Бүгүн ийгиликке алып келет деп ишенип туралы. Буга чейинки оюнда жада калса 10го жакын стандарт кабылды ишке ашырды, бирок эч кандай жыйынтык болгон эмес. Көтөрүлгөн топ жана кайрадан дарбазачы биринчи болуп чыгууда. Бул жерде гол жаралат, бирок калыс ышкырыгынан кийин. Себеби дегенде, калыстын пикиринде биздин оюнчулар орой ойногон, бирок ага чейин деле мына офсайд абалы бар экендигин дагы каптал калысы көрсөтүүдө. Абай Букулаев буга чейинки беттеште, албетте, алмашууга чыгып, чындап оюнга жакшы кирген. Ошол оюндагы эң кооптуу учурду Фархат Мусабеков Александр Мищенкого топту калтырууда. Мищенко көтөрүүнү жасайт, анчейин бою өтө жакшы. Караңыздарчы, Алимардан Шүкүров Златан Ибрагимовичтей эле сокку узатууну туура көргөн, бирок топко тийген жок. Бул жерде топко эмес, атаандашына тийип калды окшойт. Ооба, Алимардан Шукуров Азамат бүгүн дагы ушундай бир чоң дем күч менен чыккандыгын көрдүбүз жана Сборная Японии, встреча с нашей командой ничего практически не значит. И снова Мирлан Мурзаев, Боколеев, отдает он на Гульджигита Алыкулова, удар! И тут кипер соперника. Мьянманы ийри эсепте утууга аракет көрөт. Ага чейин Александр Мищенконун көтөрүп берүүсү, коргоочулар биринчи болуп топко жетип келүүдө. Эдгар Бернхард, Алимардан Шукуров артка Айзар Акматов менен оюн алып барды. Кезектеги көтөрүп берүү орун алат. Мирлан Мурзаев жана гол! Турсунали Рустамов, эсеп саны 1-0. Мынакей, коргоочунун милдетин аткарып, гол жаратууда. Эгерде буга чейинки оюндо чабуулчунун милдетин аткарып, гол жарата албаган Турсунали Рустамов бул жерде гол жаратты. Мирлан Мурзаевди белгилеп коелу, өтө мыкты, керемет чыгарып берүү жана Турсунали Рустамов, биз билебиз, башы менен мыкты оюн алып барарын. Да, вот сейчас он, конечно, изменился вот таким образом за, ну, нехорошую, откровенно говоря, игру против Монголии. И с внешней стороны стопы, как сейчас выводит на ударную позицию Мирлан Мурзаев. И его тоже стоит отметить. Ну и как сейчас прыгнул, да? Тут не ногой, а именно головой. Негизги талапкер болушкан. Бүгүн ошол борбордук коргоочу позициясында проблема болгондугу үчүн Айзар Акматов оюн, дал ушул оюн талаасына керек болгон. Гүлжигит Алыкулов эки оюнчунун алдынан узатылган сокку жана гол! Гүлжигит Алыкулов, эсеп саны 2-0. Азамат, мына ушундай оюнду биз күткөнбүз. Адаттагыдай эле өзүнүн стилине салып, эки оюнчуну алдап өттү дагы, жакынкы бурчка жер менен топту тоголотуп койду. Гульджигит Алыкулов делает счет 2-0. И, конечно, он умеет с левого края пробиваться в штрафную. И в встрече с Монголией тоже у него были великолепные проходы. И счет уже 2-0. Вот тут, наверное, теперь уже можно спокойнее играть. 2-0 — это вполне себе хороший счет. Будь мы в оптимальном составе, мы бы могли показать еще лучшую игру. Но 2-0 — это очень-очень даже хорошо. Болгон беттеште голдук пас жана ошондой эле айып аянтчанын сыртынан өтө керемет голду киргизген. Ал ортодо Фархат Мусабеков, сокку жана гол! Фархат Мусабеков атаандаштын да дарбазасынын тогуздугуна топту кадады. 3-0, 3-0. Монголияга каршы оюнда эмнеге мындай оюн көрсөткөн жок деген суроо келет. Мүмкүн, эки оюнда киргизбей калган голдорду бүгүн биз көрөт окшойбуз. Мынакей, Фархат Мусабеков өнөктөшү Абай менен пас алышты дагы, топту дарбазага багыттады. Да, кажется, что наша сборная на этом останавливаться не собирается. Хочет повторить тот случай с первым. Баштады өздөрүнүн чабуулдарын баштап. Айыпайынча көтөрүп берилген топ, Александр Мищенко топко жеткен жок. Жакшы бир мүмкүнчүлүк бар, сокку узатылат жана биздин дагы чабуулга кошулса болот. Демек, чабуулда универсал оюнчу десек болот. Буюрса, Элдар Молдожунусовдун улуттук курамадагы оюндары мыкты болот деген ойдобуз. Ал ортодо Мирлан Мурзаев Кудум Казакстан улуттук курама командасына киргизген голдой дагы бир кооз гол киргизди. Эсиңиздерде болсо, бул 5-6 жыл мурун Казакстандын дарбазасына да ушундай кооз голду Мирлан Мурзаев киргизген. Эрнис Батырканов, Азамат, демек, Эрнис Батырканов бул чабуулду баштаган экен жана Мирлан Мурзаев ушундай керемет соккусу менен бул чабуулду жыйынтыктады. Да, очень, конечно, действительно неожиданный гол, но гол есть уже. Но шесть мячей уже забивает наша сборная. Это уже второй гол Мирлана Мурзаева. Напомним, что он забивал еще и в конце, на добавленной минуте к первому тайму. И вот сейчас он тоже. Вот эти вот поражения, конечно, очень трудно, но тем не менее они показали тоже характер и заработали 6 очков. Еще один опасный момент может возникнуть. Удар, и тут уже спокойно. Спокойно забивает Бокулеев, но тут уже седьмой мяч. Да, история повторяется, снова 7-0. А учитывая, что времени у нас еще предостаточно, возможно, что мы поставим рекорд. Абай Бөкөлеевди биз куттуктап коелу, улуттук курама үчүн дебюттук голун киргизүүдө. Азамат, Абай Бөкөлеев быйылкы сезонду өтө мыкты баштаган, Кыргыз премьер лигасынын эң мыкты чабуучулардын бири. Ошондой эле АФК кубогунда, эсиңиздерде болсо, мыкты оюн көрсөтүп. Групп. И, наверное, даже если мы бы там оказались, все равно мы были бы на последнем месте. И у нас шансы на то, чтобы попасть на следующий этап, были, ну, ничтожно малы. И практически это нереально. И здесь гол. Здесь гол. Мищенко там упал и забивает тут Бобо Хлаинг. Или как? Или тут будет отмененный гол, или... Нет, все-таки, наверное, засчитает. Здесь все было правильно. Да, по правилам все было, и, наверное, да. Тут уже 7 7-1 будет счет. И вот на повторе нам показывают. Хотя, конечно, вот сейчас непонятно, Бобо Хлаинг о чем спорил. Ну, как по мне, да, тут уже Эрнест Батырканов не смог среагировать. Он вообще Мустафа Юсупов азырынча көзгө анчейин көрүнө элек. Дал ушул сол канатта коргоочунун позициясын ээлеген Элдар Молдожунусов атаандашына топту тартып алды, чыгарып берүү жана бош дарбазага топту тоголотту. Хет-трик Мирлан Мурзаев, демек, Кыргызстан тарыхындагы эң мыкты бомбардирлердин катарына кошулууда, 12-голун киргизүүдө, Антон Землянухин менен теңелүүдө. Элдар Молдожунусов улуттук курам үчүн алгачкы натыйжалуу аракетин көрдү, алгачкы голдук пасты чыгарып берүүдө. Мурзаев мындай учурда, албетте, жаза баспайт. Делает хэт-трик Мирлан Мурзаев. Ну и, конечно, стоит отметить игру Эльдара Молдоджунусова, который уже во второй встрече Е Мин Тху эми гана ливандык башкы калыс ышкырыгын жаңыртты. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Мьянма, Кыргызстан, эсеп саны 1-8.